Ассаламу алейкум, туугандар! Караңыздар, сиздер үчүн капкара болгон Гелендвагенди биз Вилтрейд компаниясы алып келип койдук. Тактап айтканда, бул менен кыскача түшүндүрүп кетсем, сырткы абалы, өзүңүздөр көргөндөй, геликтин эле миниси. Ал эми фараларда лед жайгашкан. Андан тышкары, бул жерде аварийкалары аябай кооз болуп күйөт. И капоттун ичин көрсөтүп кетмекчибиз сиздерге. Бул жерге кошумча генератор коюлуп туруп, бензин менен да жүрө турган кылып койсоңуздар болот. Андан тышкары, рулевой рейка, тормозной бул жерде системасы бар жидкость менен. Тиги жерде болсо суу куюп туруп, терезеге суу чачса болот. Ал эми бул жерде болсо ошол моторчиктер сууну айландырып берген. Ал эми дөңгөлөгүнүн размери 14-дө, ушундай кооз калпактар менен келет. Ички салонуна кыскача обзор кылып беребиз, биз менен бирге болуңуздар. Ичине отурганда кадимки эле геликке отургандай болосуздар. Бул коробка автомат, шайба менен которулат жана электро ручник, өзүңүздөр көргөндөй эле. Бул жакта болсо ушундай кичинекей монитор бар. Эгер артка сала турган болсок, задний вид камерасы көрүнөт. Музыка коюп уксаңыздар да болот. Мультируль. Булар менен терезелерди сүртөбүз. Бул фараныкы жана суу чачсак болот. Кыскача, өзүңүздөр көргөндөй, ичи абдан ыңгайлуу. Бул жерде болсо коопсуздук үчүн ремень жайгашкан. Анан буда кандай батарейка, канча километр жүрөт деген суроолорго да биз жооп берип кетмекчибиз. Литий-иондук батарейка жайгашкан, мынакей, караңыздар. Абдан күчтүү батарейка бул. Бул менен 100-120 километр ойлонбой жүрүп бере алат биздин гелик. Бул геликти, в общем, серьезный браттар, серьезный жеңелерге алып бересиздер. Караңыздар, артка абал абдан кенен, моундай эле отурса болот. Менин боюм 1,70, салмагым 70 килограмм. Багажынын абалы ушундай. Бул жак кенен абдан. Төрт айнек тең, туугандар, электропакет. Ал эми эң негизгиси, туугандар, бул Гелендвагендин моторунун кубаттуулугу 3,5 киловатт жана эч кандай айдоочулук куәлүк талап кылынбайт, ылдамдыгы 40-45тен такыр ашпайт. Ал эми бул геликтин баасы 440 000 сом. Заказ менен Кытайдан 25-30 күндө алып келебиз. Сиздерде тандоо мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Сырткы цветин, ички салонун каалаган цветте өзгөртүп алсаңыздар болот, буйрутма берип жатканда. Ал эми дагы кандайдыр сурооңуз пайда болгон болсо, өзүңүздүн жеке менеджериңе кайрылыңыз. Так, ушундай Гелендваген боюнча сизге толугураак маалымат берет.